Базар Коргон шаарына кош келиңиздер. Подо мной будет вся страна. Подожди. Атым Бегайым Рахманова. Бүгүнкү күндө 30 жаштамын, эки баланын энесимин. Бул компанияга келгенчекти Москвада мен дагы мигрант болуп, уборкада 10 жыл иштеп жүрдүм. 10 жылдын ичинде менин эч кандай алдыга койгон максаттарым орундалбады. Бүгүнкү күндө мен биздин компанияда, Forever Living Products'та жеке ишкермин жана компанияда старший менеджермин. Бул компанияга келгенде мен эмне таптым? Биринчиден, баардык карыздардан кутулдум, бүгүнкү күндө без кредит жашайм. Экинчиден, компаниянын эсебинен биринчи саякатымды апам менен Финляндия шаарына барып келдим. Кыска убакыттын ичинде компаниянын эсебинен биз алты мамлекетке путешествияга чыктык. Бүгүнкү күндө мен Базар Коргон шаарында жеке офис ачтым жана Базар Коргон шаарынан благодаря Foreverге мен өзүм үч комнаталуу үй сатып алдым. Баардыгыңыздарды биздин компанияга чакырамын. Бул жерден саякатка чыкса болот, үйдө олтуруп акча тапса болот жана эң эле главныйы, бул компанияда ар дайым үй бүлөңүз менен бирге, балдарыңыз койнуңузда эркин жашоо, кошумча акча бар. Баарыңыздарга Будет вся страна. Подожди, скоро навсегда. Затоплю ваши города. Я